Наша машина очень легко изучать, но и можно долго использовать. Но более 10-20 лет можно, конечно. Ну, сложные нет. Но можно легко изучать для всех. Да, конечно, хорошо. И очень быстро все знают. А, уже знали? Да. Кытайлар үйрөтүштү полностью. Азыр бүгүн акыркы этап экен эле, ошол этапты үйрөндүк. Этап этап кылып бир күндө путтарын чыгарышты үйрөттү, экинчи күнү стреласын чыгарышты үйрөттү, ал үчүнчү күнү башка нерсесин үйрөттү. Ошентип күнүгө бөлүп бөлүп үйрөтүп, жакшы буюрса үйрөнүп калдык го. Мурдагыларга салыштырмалуу бул полностью компьютерлаштырылган машина. Бир жерин не то движение кылсаң, чыгарган боюнча катып калышы мүмкүн экен. Анан алардын ошибкаларын турлап, кайра башынан иштетет экенсиң. Биздин өрткө каршы бөлүктөрдүн айдоочуларын үйрөтүү, жаңы алынган техникаларды үйрөтүп атат. Аябай кызуу иштер жүрүп атат. Биздин техник айдоочулар дагы көп талаптарын, өзүлөрүнүн билбеген нерселерин катуу талап менен сурап, билип үйрөнүп атат. Биз Ош областы жана Ош шаары боюнча эметилип аткан жерлерде Нарында өзүнчө группа иштеп атат, Ысык Көлдө өзүнчө, Чүйдө өзүнчө, Бишкекте өзүнчө жана Баткенде дагы өзүнчө группалар иштеп атат.